фбs өзүбүздүн склад фбо wайldberriesтин қолданасыз. fbs фбстин азыр биздин талқылап жатқан системаның ең чоң плюстарының біреуі аз бюджет менен вайлдберrieсти проба қылып көрсек болот бұл эң чоң плюсу элестетип көрсөңүздөр эгерде деген Wildberries-ке 100 штук футболка чыгара турган болсоңуздар бұл футболканын ар биринин себестоимостун 5 доллардан қала турган болсоңуздар бұл антип фотосессия карго марго болуп атып ке Ә, жеткенче ә, дағы үүсіні бере 2 доллардан қошыла тұған болса, жал пә 1 футболканы чығары үшін 100штік футболканы шығары үшініздер 700 доллар чығаша болосдар. Анын жанында ә, жа маркетинг, маркетинг үчін болған еббі шығашылар қосқанда 1 товарының запуск үчін 100 доллар чығаша болып қалыңыздар мүмкін. Эелесет көрсеңіздер 10, 10 түрді товар шығарырамды сеңіздер, жал пәу доллар чығаша болосстар хорошо бир товар менен деле чыгып көрөм дегениңиздер деле бул миң бир жарым миң доллар а бирок wiйlлdberriesтин fbs ә, системасы менен иштей турган болсоңуздар кез кези менен керек болсо бул жерде сиздердин товарыңыздар өзүңүздөрдүкү болушу деле шарт эмес дордойго барып ош базарында соода кылган бирөө же болбосо бишкекте цех иштеткен таанышыңыздар болушу мүмкүн иш кылып колунда даяр товары бар адамдар бар да таанышы издеп көрсөңүздөр даже бир аз общительный адам болсоңуздар коммуникабельный адам болсоңуздар ошол эле дордойго барып бирөөлөр менен жакшылап сүйлөшүп алардан деген товарларды образец абрез, катары эле алып туруп бир жерден жакшылап сүрөткө тартып деле вайлдберrиeске чыгарсаңыздар боло берет качан гана заказ түшкөндө ошол адамга барасыздар дагы товарын алып туруп вайлдберrieстин складына салып коесуздар бул жерде эми единственный момент ә, тиги адамдын колунда в наличии көбүрөөк товар болуш керек болбосо кийин проблема болуп калышы мүмкүн бул fbsтин бир чоң плюсу бирок фбстин бир чоң минусу фбого қарағанда. доставка көп убакыт алып калышы мүмкүн айталы сиздер деген бишкекте тұрасыздар. товарга заказ түшкөндө сиздер бул товарды аласыздар wiйлdberries Вайлберест, неменин вайлдберrieстин тунгучтагы складына алып барып жеткиресиздер ал жактан деген ә? товар москваға жетеді москвадан Питерға же болбосо иш кылып россиянын кайсыл жагынан заказ берген болсо ошол жака товар пока жеткенге чейин айталы эки жума үч жума убакыт өтүп кетиши мүмкүн бул убакыттын ичинде товарды заказ кылган адам товардан отказ берип коюшу мүмкүн так что бул чоң минусу ал эми фбодо кандай болот и так эле товар деген вайlлдberrieин ә, складынын ичинде болгон үчүн ал жердеги ал жердеги операционный иштердин көпчүлүгү мындай автоматизация болгондугу үчүн эмне болот товарга заказ түшкөндө эле хоть түн жарым болсын, хоть таңкы маал болсун айырмасы жок автоматикалык түрдө да ал товар деген уже клиентке қарап акырын жолго чыгат деген сөз бизде он беш күндө жеткен товар фбодо деген 3 күнде, төрт күндө жетип калышы мүмкүн А, бұл жерде қандай бір нюансты эске алыш керек айталы wildberriesте кейбір бир товарлар бар бұл товарлар деген возврат болбой тұрған товарлар мисалы ич киім мисалы косметикалы товарлар мисалы наски, мисалы пижама же болбосо деген сыяктуу кээ бир товарлар бар Бұл товарлар деген возврат болбойт получается клиент алған заказ берді, клиент алды өзүнө андан кийин муну қайтар бергенге акысы жоқ так что эмне болот эгерде товарларыңыздар бар болсо бұл товарларды деле немеге чыгарсаңыздар фбске чыгарсаңыздар өтө сонун болот мадинада